Кыргызстандын мамлекеттик жазык аткаруу кызматы КМШ мамлекеттер менен кызматташтыкты арттырат. Чолпон ата шаарында көз карандысыз мамлекеттер шектештигине кирген өлкөлөрдүн жазык аткаруу кызматтарынын өкүлдөрүнүн кезектеги жыйыны өттү. Анда буга чейинки кеңешмеде кабыл алынган келишимдердин ишке ашуусу, Кыргызстандын тажрыйбасы, жазык аткаруу кызматына жумушчуларды дайындоо жана башка ушул сыяктуу маселелер талкууланды. Ошондой эле 7-чи кеңешмени Тажикстанда өткөрүү боюнча чечим кабыл алынды. Белгиле кетсек, КМШ өлкөлөрүнүн жазык аткаруу органдарынын кеңешмеси Кыргызстанда биринчи ирет уюштурулду. Ага Казакстан, Россия, Белоруссия, Тажикстан мамлекеттери жана ЕКК'нун өкүлдөрү катышты. Ал эми Армения жана Өзбекстан республикалары онлайн форматта иш алып барышты. Республики. Бүгүнкү иш-чара катышып жатканыбызга жана кыргыз жергесине келгенибизге абдан кубанычтабыз. Иш-чарада шектештеш мамлекеттердин тажрыйбаларын угуп, өзүбүздүн ишибиз тууралуу да маалымат беребиз. Ошондой эле биздин тармакта пайда болгон көйгөйлөрдү талкуулап, бирге чечимдерди кабыл алабыз деген ойдомун. Продумаем дальнейшее взаимодействие и развитие нашего совета. Аталган кеңештин кезектеги отуруму болуп өттү. Бул иш-чара мындай деңгээлде жана мындай форматта Кыргызстанда биринчи жолу уюштурулуп жатат. Анын жүрүшүндө өз ара кызыкчылыктардын алкагындагы маанилүү маселелер каралды жана биздин өлкөлөрүбүздүн пенициардык тутумдардын байланышын жана мамилелерин өркүндө турган конкреттүү бир катар чечимдер кабыл алынды.